Assalamu алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, жалпы унаа сүйүүчүлөр. Мына ушундай биздин Бишкекте Рио муна базарына дагы жаңы электромобилдер келиптир. Модельдер да бөлөк, түрү да бөлөк, запас хода дагы башкача экен. Кыскасын айтканда эң жаңы үлгүдөгү ушундай унаалар келди. Буну кимдер алып келет? Баасы канчадан, кандай түрлөрү бар? Бул кандай класска кирет? Комплектациясы кандай? Кенен маалыматты буюрса бул жерден досубуз жооп берет. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Иштер жакшыбы? Атыңыз ким? Кудайга шүкүр. Менин атым Нуспот. Жусуп? Нусуп, бул деген Кытайдан чыккан машиналар, электромобилдер. Skywell деген. Skywell. Бул жылы кайсы? 2022. 2022. Масло экен да машиналар. Масло 2022. Канча болду келгенине булардын? Келгенине бир неделя боло элек даже. Бир неделя боло элек. Биринчи базар көрүп атабы эми? Биринчи базар чыгарган болчубуз. Канча штук бар? Бизде 6 бар, 2 расцветкадан. 2 расцветка. Темно-синий, анан акпы же карабы тигил? Темно-синий болуп калат. Темно-синий, темно-синий, анан ак түстө бар экен, Булар базасы кроссовер болуп калат окшойт. Передний привод. 5 эле орунду. 5 эле орунду. 5 орунду, Так, жаңы чыккан болсо, булар бир жума болгон болсо келгенине, негизи зарядты канча саатта алат экен? Зарядты деген 6 саат. 6 саатта алабы? Запас ход 400 км же 500? 520. 520 км. Быстрый зарядкасы 1,5 саат. Быстрый, Жана Фрунзенин жанындагылар быстрый зарядка да ошолор, Жакшы. Машинаны бир сыйра көрө бербейлиби? Хорошо. Бул Skywell дедиңизби? Skywell. Жакшы. Экөө оп окшошпу? Салондан бери ичип карап көрсөңүз. Комплектациядан бери окшош, Баары. Асты бийик экен машинанын, Жакшы. Караңыздар. Мына жанында мисалы мына машина турат. Hyundai Santa Fe. Габариттери менен окшош эле болуп калат экен. Жанакы Volkswagen Touareg'тин жаңылары, Santa Fe жана ошол сыяктуу мындай RAV4'лердин базасындагы электромобилдер экен. Негизи шаарда бир жумадар айдап жүрөсүзбү? Кетиши кандай? Шуруп өбөртпү биягы? Катуу Астан кетет, 2 ВД. Машиналардын астын караганда жакшы. 4 ВД. 2 ВД передний. Передний 2 ВД. Запаскасы барбы жокпу буларда? Запаскасы жок ошо. 2022-лерде бербей койду запаска, Ошонусу эле болбосо калганда жакшы. Так, машинаны мен кирип көрсөтө берейин. Ти жаныман отуруп албайсызбы сиз? Машинанын ичи жөнүндө маалыматтарды сурайлы сиздерден. Бисмилла дейли. Мына. Сидушкалары мындай велюровый материал, жана болсо комбинированный кожа экен. Машалла, сонун. Так, бир аз артыраак жылдырып алайын да, мен кене маалымат берейин, Так, тормоз басып керекпи? Жок, баспай эле койсоңуз. Баспай эле жүрө береби, Оталды уже, Оталды. Бул эми электромобилде үн чыкпайт экен, оталганы только мына ушул жаңгандан эле билинет экен да. Муну караңыздар. Кытай деле укмуш чыгарып баштады бирок, Мерседестин дизайндери го могу жерлер караңыздар. Бүт бул жер кара деревалар. 2022 жыл дедиңиз, Бул эмнелери, партроникаларыбы? Партроникалар, Так, мындай көрүнүштөрү. Руль сразу иштеди го, Рулю сразу эле гидравилка да. Так, комплектациясынан мына подогрев рульдар барбы жокпу? Жок, ошо комплектациясы средний эле, бирок комфорт жакшы эле да. Комфорт. Азыр эми оталды 297 километрге жетет экен, заряд, Ошол жерден көрсөтүп турат турбайбы? Бул жактан эмнелер көрсөтөт могул жаны? Канча менен жүрүп аткан, ал деген батареянын ёмкасы. Батареянын ёмкасы, Жакшы, мына бул жерден азыр 0 деп турат. Биз азыр парковкада турабыз. Дыг алып көрөйүнчү. Нейтралка. Эми ды болду, Азыр коюп туруп газ басса кете берет. Так, азыр ручниктен чыкты уже. Так. Жаңы машина бар, жаңы машина да. Уй, тормоз жаман учунда го. Аябай тормоз учунда. Так. Камера барбы задний? Кириш керек экен. Так, артка акырын жылдыра элем, Тормоз учунда экен бирокчу. Азыр айнектер тердеп эме болуп калыптыр. Так, булар баалары канчадан эми? 37.900 берип атабыз башкаларын. 37.900 доллар, Так, мына артында 5 киши, негизи 5 киши отурганга орундук сонун экен. Азыр печке иштеп атат. Бул жагы бүт баягы эмелер турбайбы? Android, Android. Орусча өткөрүп койдуңар. Орусча өткөрүп коебуз. Так, мына
Google бар экен. YouTube'дарда болсо керек эми бул жерде полный, Ошо YouTube'тарга көчүрүп коюш керек. Калган Telegram'дан бери баарын көчүрүп койсо. эми өчүрөлчү. Өчтү. Оталыш кайрылышын бассаң узанып калат эмес. Шаарда канча километрге жетет экен негизи? Толтуруп көрдүңөр? Полный толтурганда 620 көрсөтөт. Негизи по документам 520 километрге чейин жүрөт экен да. 520 километрге чейин жүрөт. Жакшы. Эми булар жаңы бир 3-4 жыл иштек болбосо керек, жүрө берсе керек, Көп эле жүрөт го дейм. Öyle. Бирок салондорундан өзүңүздөр байкап турсаңыздар, мына пластиктерин дагы баягы заманбап кылып, сонун кылып дизайнда чыгарышыптыр. Так, арткы эмелерин да көрөлүчү. Так, арткы орундуктарын дагы. Так, багаждан ачсаңыз. Самое главное, что Сэлва доставит все в сохранности. Зарядкасы ушулбу, Зарядкасы да комплектациясында бар. Бул ушу менен эле быстрый зарядка, ушу менен эле медленный же эки башка кабелби? Эки бөлөк болуп калат да. Эки бөлөк, Так, астында эмеси бар. Бул компрессорлери бар машинаны үйлөткөнгө. Дөңгөлөктү желдегенге. Жакшы, дөңгөлөк жок экен да, запасный дөңгөлөк, Так, $37,000 берип атасыздар. 37,900. 37,900 Свети ушул бар экөө, Белый, темно-синий. Дагы бөлөк кандай машиналар бар? Пока ушул эле 6 штугубуз бар да. Ушул машиналар, Кудай буйрса дагы келет. Келет. Бул да ачык бу машина. Бул да ачык. Бунун ичи, мына деревасын байкап турасыздар, башкачараак мындай. Дерево цветте экен. $37,900 ушундай унааларды алсаңыздар болот экен. 520 километрге жетет дедиңиз, запас ход, 520 километрге. Мындай азыркы учурдагы Hyundai, Kia ошолор сыяктуу заманбап болуп чыгып атыптыр да. Жакшы, дөңгөлөктөрү дагы чоң экен. Мынакей. Айыл жерлерге айдасаңыздар дагы болчудай. 18-чи дөңгөлөк 235 55 18. Уже кыштагын чыгып калды, Жакшы, ийгилик сиздерге дагы. Шаарда офисиңиздер же болбосо стоянка каякта? Каерде болот машиналар? Так, машиналарды деген биздин номерлерибиз менен байланышсаңар болот. Шаарда көрсөтө бересиңер. Чалып шаардан байланышсаңыздар болот экен. Азыркы учурда 6 штук бар дейт. Мына ушул машиналарды шаардан чыгарып, машинаны көрүп, жаккан болсо алсаңыздар болот. Булар оформление болгон же боло элекпи? Понедельник болот. Понедельник оформление болот. Жакшы.